бүгүн азыр кабыл алып маселени кийинке которуп ошондой кылып атып президентке жөнөтүп ошол менен бүгүн бүтүрөм. Бул экинчи жолу, эки жылдан бери биз мэрди чакыра албай атабыз. Урматтуу өкмөттүн өкүлү, сиз айтып атасызбы, мыйзам боюнча биздин укугубуз жок депчи? Бар. Бишкек шаарынын мэри Кыргыз Республикасынын премьер-министри бекитет. Сиздердин укугуңуз жок болсо биздин укугубуз бар. Бишкек шаарынын мэрин бияка чакырганга, келтиргенге, мыйзамды сыйлаганга. Мына Бишкектин 4 мэри отуруп чыкты түрмөгө. Бардыгы курулуш тармагындагы көйгөйлөрдүн улам. Бул аздык болот ау. Эмне үчүн Бишкек шаарынын мэри бүгүн келген жок, билесизби? Анткени анын капиталдык курулуш башкармасы курулуш тармагындагы коррупция боюнча кылмыш иши козголуп абакта жатат. Вице мэри абакта жатат. Башкы главный архитектор бүгүн каякта? Кылмыш иши козголуп жакында үйгө мана чыкты турабы? Мына ошол коррупциялардын алдын алайык деп комитетте ушундай күн тартибине маселе коюлса, Бишкек шаарынын мэринин кылган ушул. Мурун Сурахматовду келчү эмес. Бүт ар бир үчүнчү кылмыш Кыргызстанда ушул курулуш тармагында тендерлерден корутундалуудан комитет ушул коррупциялардан демонтаж кылайын деп ушул көйгөйлөрүн угайын деп өздөрүнүн сунушун берилсе бириси дагы келген жок. Өзү келбеген аз келгенсип бир дагы өкүлүн башкармасын жөнөтпөптүр. Бул деген эмне? Бул деген саботаж. Мен айтып коеюн, мына 2018 жылдын апрелде чыккан Кыргыз Республикасы токтому бар. Билесизби? Билесиз да урматтуу. 2 жылдан бери ала албай жүрөт. 2 жылдан бери Бишкектин архитектурасын өздөрүн ала албай атат. Саботаж кылып атат шаардык кеңештерди. Анын үчүн анткени мурунку мэр өзү курулуш тармагында аракет кылганда. А эмне үчүн бүгүн келбейт? Ошондуктан мен колдойм Куанычбек Мырзабековду. Премьер-министрге сунуш берейин, комитеттин өзгөчө чечими менен Бишкек шаарынын ушул курулуш тармагы жетектери вице мэри жана бүгүнкү жыйынга келбей койгон Бишкек шаарынын мэриясынын башкармалык башчыларынын бардык кызмат ордуларын карап чыксын. Керек болсо кызматтарынан четтетсин. Мындай болбойт да. Мына бюджетке келгенде бүт министрлер келет. Ушул жерде жалдырап көздөрүн алайтып отурат. Өткөрүп берип койгула, өткөрүп койгула деп. Биз карайбыз ушул өкмөттүн ишине, эл үчүн деп. А бүгүн карачы, бир дагы министр келген жок. МЧСнин орун басары отурат, Госстройдун орун басары отурат, Госсекретарь орун басарын жөнөттү. Эртең айдоочусун, жардамчысын жөнөтөбү. Ошондуктан мен сунушту толугу менен колдойм. Кызмат абалдарын карап чыксын. Сиз өкмөт башчыга өзгөчө жеткирип барыңыз бүгүнкү комитет болгон нерсени. Мындай болсо биз дагы кийин өкмөттүн ушундай эле сураныштарында биз дагы кворум кылбай ачпагыбыз биз эмне болду менен? А бирок эл кыйналат да. Эшек суудан өткөн соң ушундай кылыш керек бе? Бул текеберчилик, кенебестик эмес, кемеңгерлик эмес. Рахмат. Баары тең ушуну күтүп атышат. Кандай жооп болот? Кандай чечим болот? Кайсы жол менен кетебиз? Мамлекеттин келечеги кандай болот? Ишкерлердин келечеги кандай болот деген чоң бир көйгөйлүү маселе. А бул жерден биз бир эмес, экинчи жол чыкырдык. Экинчи жолдагы комитетти игнор кылып мэри баш болуп келбей атышат. Биз бирге кайта кайта эле чыгып чогул төрөбүзбү? Биз бирден азыраак келбесе дагы чечимин чыгарып туруп тапшырмай беришибиз керек өкмөткө, прокуратурага. Биз иштейбизби же карап отурабызбы? Инвест климат деген качан болот бизде? Экономиканы кантип көтөрөбүз? Эгерде ушинтип жүрө берсек жоопкерчилик жок болуп атат бул жерде. Улам-улам жылдырып атканыбызды эл билбей атат. Общественность билбейт, биз ушундай бакылдап сүйлөп калабыз. Кээ бир гана депутаттарды көрсөтүп коет экен. Болбосо общий ушу биздин комитеттин жүрүшүн элге чагылдырбай атат биздин пресс секретарга. Мен өткөндө дагы эмеге катыштым көчө күнү тиги бюджет боюнча комитетке. То же самое келет экен, бир жарым саат тартат экен, кетип калат экен. Азыркы биздин айтып аткан көйгөйүн эл билиш керек. Мэр ушундай биздеги наритет экенин баарын эл билиш керек. Президент угуш керек. Исполняющий обязанности президент билиш керек. Анан биз сүйлөп кала берет экен, булар каалаганын кыла берсе эмнеге кимге баш ийет бул мэрия деген. Именно ошо мэрдин вопростору көтөрүлүп атса, ошондо өздөрү келип чуркап келбей, баардыгы өзүнүн сунушмаларын жибербей отурса биз ушинтип отурар элек. Ошон үчүн ушуреки бүгүнкү болгон, бүгүнкү мураки депутаттардын сүйлөгөн сөздөрүнүн баарысын, болгон претензиясынын баарысын прессага чыгаргыла. Телевидениядан көрсөтүш керек, эл билсин.
Анан эле бирдеме десе эле депутаттар иштебейт атат дейт. Мына иштебей буттосуп атат өздөрү. Өкмөт да ошондой, и мына мэрия да ошондой болуп атат. Рахмат.